салатсыздарбы ардактуу манас телеканалынын көрөрманары жалпыңыздарга жагымдуу маанай тартуулоо менен автопортрет программасын баштайбыз ал эми программабыздын бул жолку коногу өзгөчө стилдин ээси ырчы назель саламатсызбы студиябызга кош келдиңиз саламатчылык чоң рахмат кандай келип алдыңыз маанайыңыз кандай аябагандай сонун анткени ушул мүнөттөрдү сиздер менен өткөргөнүмө аябай кубанычтамын аябагандай көп жаңылыктар бар ошол жаңылыктар менен чыгармачылык жашоомдогу силдер менен бөлүшкүм келип турат келип бергениңиз үчүн алгач эле ыраазычылык билдиребиз анан программанын максаты менен тааныштырып өтөйүн биздин программабыз коомчулукка белгилүү инсандар менен жакындан таанышууда бүгүнкү программанын алкагында сиз менен сүйлөшүп сиздин күйөрмандарыңызга көрөрмандарыңызга жакындан таанышабыз деген жакшы ниетим үмүтүм бар анда ошол акыркы жаңылыктардан баштап берсеңиз кандай жаңылыктар менен келдиңиз чоң рахмат ошо жалпы дагы бир жолу күйөрмандар менен жалпы кыргызстан менен студия менен дагы учураша кетейин жаңылыктар көп эң акыркысынан баштайынбы жаңыр чыкты буюрса кечээ эле презентациясы болду видео тарттык азыр буюрса монтаждан чыгат ошо борборубуздагы телеканалдардын биринде презентациясы болду кечээ ошо ырдын аты апам аябагандай актуалдуу тема азыркы учурда аябагандай биздин ушу жакшылыктарга атайын арналган ыр чыгарма бул проект биз кыргыз элибизге гана эмес ошо өзүбүзгө дагы бир жакшы маанай тартуулап жана баардык жалпы ушу той өткөргөн той ээлерине дагы арналган проект демек бул дагы өзгөчө ырлардын катарын толуктайбы сиз ырдап жүргөн же болбосо форматы башкачараакпы форматы аябагандай чоң массага жазылган ыр бирок өзгөчөлүктү дагы киргиздик ыр тууралуу айта кетсек сөздөрү ошо биздин апалар жөнүндө аталар жөнүндө ушу мен ушул ырды жаңыдан эле репетиция кылып баштаганда сөздөрүн эркин байке чогуу иштешкен продюсерим эркин мерканов жөнөткөндө ошо үйдөн репетиция кылып атып ошо мен өзүмдүн бала кезимди эстедим да ошо бала кезди эстеп тайнемди тайатамды ә, тилекке каршы ошо чоң апамды чоң атамды көрбөй калганбыз ошо каникулга барып ошо балалыкты кандай өткөргөнүбүздү могу сепаратор деген бар элего мурун сүт саап уй сааган апам деп атпайбы сүт саап ошо тайнем элесиме келди ошо сүттү саап анан кийин жанагы аппаратка чакалап ташып куюп мен ушу мынтип тартып калгам да сеператорду тартканда каймак чыкчу бал каймак деп барды, сөздөр бар да бал каймакты жеп анан ошо көмөч казанда ысык нанды бышырып ушу тайенеме мен да жардам берип ошо ысык нанды менен жеп айран ичип мына ушунун баары көз алдымауш бир бала кезге баргандай эле элестетип келдим да бир сыйра анан ошо машыгып атканда ошо күнү атам да келип калыптыр да өзү атам келип ошо бир сыйра алдағым көз жашы кетті, ал бала кезде эстеп ушундай бир а деп калдык анда биз бір бир өзүбүздүн аудиториябызды тааптырбыз депчи ошо анан кийин бирок обону аябагандай шаңдуу шайыр мындай бийге түшөт да бул ошо баяг күнү бир жакшылыкка барып келдик жакшы ошондуктан эгерде жакшылыктар болсо дароо эле чалыңыздар жазыңыздар жалпы журтка кызык болот деген ишеничтемин анан албетте жакшы кабыл алышат деп анан балалык деп калбадыңызбы программанын башында өзүңүз менен таанышып өтөлү ошол кайсы жакта төрөлгөнсүз кайсы жерде өткөн балалыгыңыз ошол жөнүндө кененирээк айтып берсеңиз мен негизи эле ушу чүйдөн боломун Солто элдин тогу деп койбойюнбу ошо жайыл батырдың тукумунан болобуз кара балта шаарынан ошо атам менен апам дагы ошо кара балтанын жанындагы айылдарнан болот өзүм болсо мен шаардан төрөлгөнмүн ошол жактан музыкалык мектепке дароо барганбыз негизи эле мындай мектепке бардық, анан бала кезден эле ырдап баштаптырмын да мен mm. негизи эле тиги эң биринчи күйөрмандар болот го үйдөгүлөр экен да менин ошо ата энем үйдөгү ошо тайне тайталар дегендей ошо таблетканы алып алып эле кучактап эле ырдай берчү экенмин анан кийин мектепке баргандан кийин эле мектептен дагы ырдап баштаптырмын өзүм ошо гимназияда окугам алтынчы гимназияда анан соң ошо мугалим музыкадан мугалим байкап эле сунуштаптыр да ата энеме кызыңызды тиги музыкалык билим берсеңер дагы жакшы болот деп элечи анан ошо дароо эле үчөөбүз жөнөдүк анан кийин ата энем менен биздин ошо кара балтада мектеп бар балдар музыкалық мектебинде фортепиано бөлүмүнө аябагандай жакшы деңгээлде ә, экзамендерди тапшырып өтүп кеткем ошо дароо эле ал жактан байкап мени хор деген сальфиджро деген баардык ошо жанагындай сабактар болот эмеспи ошондон байкап улам улам конкурстарга катыштыртып кара балта шаарындагы баардык ушу эстрада бөлүмүндөгү конкурстардан биринчи жакшы бир деңгээлдеги орундарды алып баштагам да ошо андан соң улам улам баштап эле ошо үйдөгүлөр музыкалык билим беріп, анан жакшылыктар болсо эле дароо эле мени ырдатышчу мени ырдатып баштаганда кыстырмай деген башталат анан кийин шоколад таттуулардын баарын берет ошо таттууга сүйүнүп эле жүрө берчүбүз анан өзүм негизи эле айта кетсем апам менен атам үң, көп ырдабайт да бирок атам мындай бир аз шыгы бар да азыркы учурда кыяк менен ырдайт кыяк жерде ырдайт анан кийин аябагандай алар дагы сүйүнүштү ушул кызыбызга бир музыкалык билим берели деп андан кейін мен негизи төрт бир тууганмын төрт бир тууган ошо мен эң улуусумун менден кийин иним анан эки сиңдим бар алар такыр эле музыкага мындай кандай десем музыкага бирэч байланышы жок анан башка эме башка профессиянын ээлери да ошо үйдөн мен эле экенмин анан бирок баардыгы тең аябай мага колдоо көргөзөт менин күйөрмандарым аябагандай мага күйүшөт бирок сиңдим ошо экинчи биринчи менден кийинки сиңдим ушул манас университетинен билим алган өзү сүрөт жагына аябай шыгы бар да үнү деле бар бирок уялчак ырдагысы келбейт ошо ал эми сиз ушул музыкалык мектепте окуп калдым деп атпайсызбы аяктагандан кийин билимиңизди уланттыңызбы ооба сөзсүз түрдө үйдө аябагандай талкуу болгон балким юридический жагынабы депчи бирок мен дароо эле аябай окуп атканда эле өзүмө мындай тандоо ә... өм... кылгам да мен ырчы боломун деп бирок үйдөгүлөр дагы мугалимим дагы аябай айткан сен фортепиано бөлүмүн улантсаң жакшы болот эле деп анткени мен аябагандай жакшы результаттар деп коет э ошолорду көргөзгөм көптөгөн конкурстарга даг катышып анан дароо эле үчөөбүз жөнөдүк бишкекке анан он биринчи классты бүтөт го кийин тапшырабыз ошо үчөөбүз ата энеме аябай ыраазымын азыркы ошо эфирмен пайдаланып мындай өзүмдүн разычылығымды рахматымды дагы айткым келип турат жақшы бір жакшы бир дем күч бергениңиздер үшін деп маған поддержка беріп ұшындай қолдау көрсөтүп біз келип эле ушу кыргыз консерваториясына тапсырғанбыз ал кезде дагы сарлыков рафаил тагайбекович деген аябагандай күчтүү атактуу чоң чоң ырчыларга билим берген ошо чоң чоң ырчыларды өстүргөн ошо мугалимдин колуна классына буйруп ошо окудум студент болдум ошол жакта вокал бөлүмүн аяктадым азыркы учурда болсо өзүм да мугалиммин ошо балдар музыкалык мектепте сабак беремин эки миң эки миң сегизинчи жылдан баштап мага ушул музыкалык окуу жайда окуган студенттин студенттик күнү кызык болуп атат да сиздин студенттик күндөрүңүз кандай өттү студенттик күндөрдөгү бир жакшы элестер болобу балким эсте калган элестер болобу ошол жөнүндө айтып өтсөңүз жакшы күндөрүңүз жөнүндө бөлүшүп студенттик күндөрдөн калган студенттік күндөр негизи мен аябагандай аябагандай мындай жылу сезімдер көп анткени мен өзім мындай емес эмес адаммын да ар бир адам менен мындай жакшы тил табышып анан тамашокөй дагы кээде ә, мындай жакшы маанайда жүргөнгү аракет кылам да анан ошол кезди эстесем бир биринчи ушу тапшырдык андан кийин бизге деген ә, общежитие берди да жатакана ооба жатакана берди бизге анан кийин мен дароо эле барып анан кыздар менен тааныштым анан кандай кыздарга туш келет болду экен деп ойлондум да анан ошондой эле ошондой эле кудай дагы мага жардам бериптир мага дагы бир жакшы адамдарды жөнөтөт да аябагандай жакшы ошо курсташтарга кезиктим ошол кезде бир жумадан кийин эле мен эки жумадан кийин эле ооруп калдым да ооруп температура болгондон кийин анткени бир толкундоо болду окшойт менде деле үйдө жүрүп эле жүрүп эле анан туруп туруп эле борборго келип эле ата энеңен мындай бир сааттык жол эми бирок ал болсо дагы мындай үйдөн жашап көнгөм да анан ошондон сагынуу сезимдери болу сагынуу сезимдер болуп анан ооруп калып дагы састым ооруп ошондо айгүл деген курсташым аябагандай жардамын берген да мен жатып тура албасам дагы ай таанышканыбызга деле бир аз эле болду да анан биздики мындай биринчи анан экинчи этаж болчу да жаткан керебетибизчи мен экинчи этажда ал да бою да мындай жетпей мынтип ай тур мен сага шорпо жасап келдим деп шорпосун алып келип мага тамагын берип ошо бир жуманын ичинде ушундай мамиле болду да мага аябагандай ошол азыркыга чейин эсимде да андай рахмат ушу айгүлгө дагы ошо жакшы тамагын берип аябай жакшы тосуп көрсө алар болсо ага чейин эле подкурс окуптур да экинчи жыл жашап атыптыр да ошо мени жакшы бир сезим мененмындай жакшы эле тосуп алышты уламдан соң мен аяба аябагандай жакшы кыздар экен деп анан кийин ата энемдер келди ата энем келип ооруганын билип ошо келип кетишти келип анда дагы ошо айгүл деген кыз келип стол үйдөгүлөр келди да эми тамак студентке кызык да алып келишет да алып келип анан тамак жеп атсак ошо ырдап берди айгүл комузун алып алып ырдап берип азыркыга чейин айтып берет ошо үйдөгүлөр курсташтарың сонун болчу депчи анан ошо ырдап сонун ошо кетишкен үйдөгүлөр концерт көріп, ошо ошондой кызыктуу окуялар бар дагы көп эле бирок азыр ага бир убакыт керек го дейм эстегенгечи ал эми жалпы жонунан ушул чыгармачылыкка аралашып калганыңызга анан чоң сахнага аттанганыңызга канча жыл болуп калды мен чоң сахнага эки миң сегизинчи жылы биринчи жолу кадам таштагам негизи эле ошо чоң сахнага анан кийин ортодо токтоп калдым анан чыгармачылыкка ошо кайрадан жаңы дем күч менен эки миң он үчүнчү жылы кадам таштадым кайра менин эң биринчи алгачкы чыгармам баратат туфли деген чыгарма мен негизи эле ошо азыркы учурга чейин деле мындай биздин борбордо ошо кафелерде ырдап калчумун да ырдайм дагы ырдап калып ошондо мен байкап калган ошо азыркы учурда алар ә, достор бирок ә, ә, жана мен мен деген чоң продюсерлер да ошондо байкап калып сен назыл жүрө бербей ырларыңды чыгарбайсыңбы мындай мировой хиттерди шлягерлерди сонун ырдайт экенсиң элдин көңүлүн алат экенсиң деп ошо сунуш кылганнан мен ооба менде баса ырым бар мен деген ә, ага чейин даярдап мындай өзүм обончу болчумун да обон чыгарып ошо нуска деген китеп саткан дүкөн бар ошол жака барып эле китептерди алып эле ошо өзүм гитар гитара ал кезде гитара чертип обон жаралган да обонум даяр болчу бирок ошо кайсы күнү чыгат болду экен деп мындай кудайдын буйругу качан болду экен деп мындай жүрчүмүн да анан кийин ошо түрткү берди ошо менин достордун арасынан дем күч берип анан кийин ошол ырды жаздырып баштадым мейли деп ошо каражатты өзүм кетирдим ошо кафеден тапкан акчамын топтоп аранжировка жаздырдым анан ошо сөздөрүн жазып берген динара бейшеналиевану издедим анда табышып бирок оңой эмес болду ә, союз писателей деген бар ошо жака чейин чалып редакцияларга чалып көрсө журналист экен динара эжеке анын өзүн таба албай телефону жок экен да ә, жолдошун ә, мама садык акенин телефон номерин таптым беришти анан кийин байланышып динара эже менен кезигүү болду а менен кезигип эжекеге а китепте болсо бир беш эле сап бар болчу да мен ошого ырды обонун чыгарып койгом баратат баратат туфли туфли баратат деген жакты сөздөрү анан эже менен кезигип таанышып ырдап берип сүйлөшүп мына сабышып отуруп чай үстүндө анан назел ырың жакты деди бирок мен бул ырды он сегиз жашымда жазгам дейт көрсө ал деген мектепти бала кезде ошо бүтүп мектепти бүтүп ошо өзү таластан болупт таластан борборго келет экен да студент болуп ошондо мени алдыда эмне күтүп атат деген мааниде жазыптыр да көрсө адам ал адам алдыда эмне күтүп атат мени жаш кыз болсом өзүм үйдөн кетип атамы эмне болот депчи анан кийин мен эжеке уландысын жазып бербесеңиз болбойт деп дегеннен ошо эжекем дагы жазып берди уландысын а біз биз кезиккенде төрт баласы бар қандай аралык э ә, ортодо ошого карабай эле жазып берди уландысын ошо ырдын тарыхы ушундай анан кийин дароо эле аранжировка жаздырып руслан деген ә, аябай мыкты аранжировщик ошо жазып берди ошо уламдан улам анан кийин барып эле ырды ал кезде дискке биз жаздырчубуз азыр деген телеграмдан эле жөнөтүп коюп атпайбызбы ал кезде биз деген дискке жаздырып ва формат болчу ошондо дагы үндү жаздыргандан кийин студияга барып жаздырасың да ошого үндү жаздыртып анан дискке берип биз деген радиого алып барып жанагындай коробкалар болчу ошондо мурда бир атактуу радионун бири болчу ошо салып туруп кетип калгам мен номеримди жазып эле андан кийин мына башталды ошондо көрсө ошол убакта редактор аябагандай атактуу тынчтык кожобеков угуптур да угуп туруп эле дароо эле ошол ырды жактырып эле мындай эмеге киргизиптир да плейлисткечи ошондон улам улам элге дагы сиңип элге да жагып анан мени съемкага чакырып баштады мени менен байланышып ал убакта алтынчы күнү кечинде деген аябай популярдуу эме бар болчу сьемкаларга чыкырып концерттерге чыгып ошондон улам улам менин чыгармачылыгым башталды десем дагы жаңылышпаймын ал кездеги анан кийин ошо уламдан андан кийин дагы бир ыр жаздырганга туура келди анан дуэттер пайда болду ошо ушул канчалык кандай десек коом кабыл алганда баягы кээ бир айрымдары түшүнбөстүктөр дагы болуптур да ошол жөнүндө оюңузду билдирип өтсөңүз негизи эле бул ырдын философиясы кандай бул негизи музыканттардын арасынан аябагандай көбүнө жагат да анан философияны жакшы көргөн мындай көз караштары түз болгон адамдар аябагандай жакшы кабыл алышты да а мындай масса деп коет эмеспи көпчүлүк дагы ооба түшүнбөй калды анткени сөздөрү мындай философиялык маани бар сиз айткандай бул жакта ошо динара эженин мындай баратат туфли бул деген жөн эле туфли жөнүндө эмес бул деген ошо адам ар бир баскан сайын басып алдыда эмне күтүп атканы жана ошундай эле биз кээде мисалы үчүн жакшы көрбөгөн сүйбөгөн жерге буттарыбыз алып барат экен ошол ошол маани бар болчу да сен андан көрө мындай жакшы көргөн ишиңе бар ошо сени буттар ошол жака алып барсын деген мааниде болчу сен жакшы көргөн ишиңди кыл анткени сенин бут ошол жака барат да ооба туфлилер ошол жака барат да анан ошондо дагы мындай жаратылыштын дагы эмеси бар болчу сравнение деп коет э салыштырганбыз салыштыруу болгон да жаратылыш менен ошо адамдын аң сезимин сезимдерин ошо ал эми азыр болсо жалпы көрөрмандарыбыз үчүн кызык калса керек же болбосо балким унутуп калгандар болсо кайра эстеп калуусу үчүн биз жалпы көрөрмандарыбыз үчүн дал ушул назеля айымдын алгачкы чыгармасы болгон баратат туфли клибин тартуулайлы биздин катарыбыздан алыстабаңыздар кткөрөрмандарыбыз сиздер манас телеканалында автопортрет программасын көрүп жатасызда ал эми программабыздын бүгүнкү коногу ырчы назель айым менен маек куруп жаткан чагыбыз маегибизди улантсак дал ушул өзгөчө стилдеги ырларды же болбосо өзгөчө стилди тандоодо сиздин жардамчыңыз барбы же болбосо өзүңүз эле дал ушул нерсени тандап аласызбы же болбосо кандайдыр бир нерселер түрткү болобу балким адамдар кызыгышы керек же болбосо мен ушул нерсени хайп кылышым керек же ушул нерсе менен элге таанылышым керек деген нерселер жатабы аркасында азыркы учурдабы ооба уламдан улам ошо иштеп атып ортодо ортодо эс алуу болду бир жылдай мен чыгармачылыгым жашоомдочу мына үч жыл болду үч жыл даярдык көрдүк азыркы учурда мен иштешкен продюсерим бар аябагандай атактуу аябагандай таланттуу көз караштары өзгөчө көптөгөн хит ырлардын автору эркин мээрканов композитор аранжировщик продюсер жана ошондой эле стилист азыркы учурда ошо эркин байке менен иштешемин ар бир ошол сүйлөгөн сөздөрүм аябагандай көптөгөн кеңештерин берет ырларды тандайт ошо азыркы учурда мен аябагандай мындай сократ айткандай я знаю то что не знаю ничего деген азыр менде ошол сезимдер да мен көптөн бери иштегеним менен шоу бизнесте мен азыркы учурда эч нерсени билбейт экенмин да ошо анан мен ойлойм азыркы учурда бул адам менен иштеш Ә, жана, ә, үршінін, ә, шетті, өлейім, да? мен үчүн аябагандай чоң ийгилик жана ар бир ырчынын бул кыялы окшойт деп ойлойм да ошо менин да кыялым болчу эркин байке менен официалдуу түрдө эки миң он жылы таанышкам бирок мен кафелерде ошо ырдаганда ырдачумун да ошо ырларды кыргызча ырларды ырдаганда көрсөм эркин байкенин ырлары болчу да аны мен уккандан кийин аябай таң калып анан аранжировкалар обондору жагып анан уламдан улам мен ошо барып аранжировка заказ берип ошо эркин байке менен иштешип баштадым да ай -э ай кайнэне ай келинге деген ырдын аранжировкасын жазып берген андан кийин куда кудалар деп ошондон уламдан улам анан сага барам деп атып мен эмнеси болсо да ошо эркин байкенин ошо звуктары бир өзгөчө анан аранжировканын сапаты аябай өтө мындай чоң деңгээлде да аябай сапаты жакшы деп креативдүү деп ошо иштешип баштагам ошо уламдан улам официалдуу түрдө эркин байке экөөбүз үч жыл болду иштешкенибизге азыркы учурда ошо баардык жасаган идеялар мына кийген формам прическам мына башымды чачтарым баардык нерселердин баары ошол эркин байкеге таандык ал эми башка ырларыңызды баягы оюңуздагыдай чыгышы үчүн акындар менен иштешип атканда өзүңүз дагы кошо отуруп жазышып калган учурлар болобу болот болот буга чейин аябагандай көп жок дегенде жарым минимум жарым жыл кеткен күндөр болгон ырларды аябай оңдойбуз негизи эле азыркы учурда дагы эркин бейк экөөбүз мындай жакшы дагы еще акындар дагы аябай мындай биздин кандай биздин мындай мындай бизге көз түз анан кийин түшүнөт да оңдош керек бұл бул жерди депчи анткени ошо оңдогонго туура келет деп ошо уламдан улам ушу оңдоп атып бирок убакыт аябай көп алып коет экен аябай изденүүдө болобуз мурун дагы мындай ушундай ситуациялар көп болчу ал эми дал ушул күнүңүздү негизи эле иш күнүңүздү канча убакытта баштайсыз же болбосо бир күндүк иш күнүңүз кандай өтөт ошол жөнүндө айтып өтсөңүз менин күнүм негизи эле таңкы саат жети он беште башталат ошо жети он беште турам кызымды ойготом анан мектепке жөнөйбүз андан кийин ал жактан туруп үйгө келемин кайра анан кийин даярдык көрүп кофе ичем кофени аябай жакшы көрөм анан кийин бир саат болсо дагы эртең мененкисин китеп окуйм анткени болбойт өзүмдү ошого тарбиялап койгом да анткени эртең менен турганда мээ көбүрөөк иштейт анан кийин көп нерселер эсте калат да андан соң жумушка жөнөймүн жумуштан кийин жумуштан кийин чыгып өзүмдүн ушу жеке иштерим менен алышамынортоо алдыда жазган пландарыбыз мисалы үчүн костюм тиккен жака барып ошо дизайнерге барып кезигебиз анан ошо жанагы кездемелерди алабыз даярдык аябагандай көп анан кийин машыгабыз бий койгон өзүнчө биздин дагы бир мугалимибиз бар ошо барып машыгабыз машыгамын ошо эми ал бул бир күндө эмес бул бир жуманын жумушун айтып атам да мен ар кандай болуп калат анан кийин уктайм дагы анткени аял киши укташ керек уктаганда дагы энергияны топтойт ошо жок дегенде бир саат уктааш керек ошо анан кийин мектептен кызымды аламын кечкисини жумушка иштеймин барып ырдаймын ошентип күн бүтөт башка айта берсеңиз анан эртерээк жатканга дагы аракет кылам бирок тилекке каршы андай нерсе болбой калат да ошо эртерээк бирок жатканга аракет кылыш керек аял киши башка кандай хоббилериңиз бар хоббилерим мен негизи эле ошо көп жылдан бери шахмат ойногонду үйрөнүп атам атайын сатып алганмын шахмат эки жыл мурун кызым дагы мектепте атайын шахматка бергенмин атайын ушундай курстар бар окуйт анан экөөбүз чогуу үйдөн машыгабыз ойнойбуз башында мен үйрөтчүмүн мен утуп алчумун азыркы учурда тескерисинче болуп калды мени жеңип кетет ошо анан дагы кандай хоббилерим бар менин кино көрүш дебейминби бе? <laughs> кино көргөн хоббиби жакшы кино тасмаларды көргөн көбүнчө кандай жанрдагы кинолорду көрөсүз негизи комедияны жакшы көрөм аябагандай ушу комедия жанр анан автобиографиялык жанрларды көп көрөмү ал эми ошол күйөрмандарыңыз сизден көбүнчө кандай ырларды суранышат же болбосо стилиңиздин өзгөртүүсүн суранышабы же болбосо дал ушу же ошол эле стилди уланта бер дегендер болобу кайсынысы көбүрөөк сизди талап кылат азыр ошо соц сеттерге эмгегибизди киргизип атабыз эмгектерибизди ошол анан кийин хейтерлерге аябагандай көп кабылдым азыркы учурда эң көп хейт ошо назелде окшойт аябагандай көп ар кандай сөздөр жазылып атат алар азыркы учурда ошо көбүнчө ушу стиль жагына аябагандай көп маани берип атышат да ырларым бирок мага жагат азыркы учурда мына чакыруулар да көп болуп атат анткени ак сүйүү деген чыгарма анан мен деген чыгарма чыккан ал да бир өзгөчө чыгарма ошо менин жашоомон көп нерселер менин жашоомон жеке жашоомон алынган да сөздөрү ошо мага мындай ар бир адам өз үчүн баалуу да ошодон баштаганбыз да эркин байке экөөбүз ар бир адам өзүн баалап өзүн жакшы көрүп өзүн сүйүп жүрүш керек деген мааниде жазылган да ошо ар бир ар бир анан кийин ысымдар аталган ал жакта ал бир өзгөчө ал дагы бир көптөгөнмын азыркы учурда тиктокто жана ошондой эле инстаграмда аябагандай талкууга түшкөн ыр болуп атат андан соң мына ак сүйүү деген чыгарма чыкты ал аябагандай сонун чыгарма адам мындай азыркы учурда көп жака мындай чакыруулар көп болуп атат да бирок имиджге хейттер аябай көп дал ушул хейттерге же болбосо сын пикирлерге кандай реакция бересиз көбүнчө унчукпай коюп реакция бересизби же болбосо андан башка дагы бир жөндөмдөрүңүз барбы ә, мен ар бир сын пикирди мындай түз эле кабыл аламын анткени ар бир адамдын өзүнүн ою анан деңгээлине жараша ой жүгүртүүсүнө жараша жазат ошон үчүн көз караштарым түз болгону эми өз ишибизди кыла беришибиз керек ит үйрө берет кербен жүрө берет деген кыбыраган кырашат деп жүрөбүз ошо билбейм эми жасаган ишим мисалы үчүн мага аябагандай жагат бул деген искусство бул деген чыгармачылык анан чыгармачылыкта чек жок да мисалы үчүн рамкалар жок анан ар бир адам өзүнүн фантазиясына жараша мындай иш кылат да ошо азыркы учурда ушундай анан өзүңүздүн ишиңиз жөнүндө мугалимдикке кайтып келгим келип жатат мугалим болгон кандай экен кандай сезимдерде жашап атасыз негизи эле мен мугалим болуп иштегениме көп жыл болду анан кичинекей чагымда ошо апам айта берчү да ошомузыкалык мектепке барганда ай сен мугалим болсоң сонун болот деп негизи эле апамдын аябайгандай бир бул кыялы болчу да анан кийин тиги консерваторияны аяктаганда дагы ошо агайым рафаэл тагайбекович айтып калган да сен эгер мугалим болсоң көп нерсени дагы үйрөнөсүң депчи деген туура экен айтканы туура эле экен дароо эле ошо мен мугалим болуп балдар менен иштешкениме аябай кубанычтамын анткени балдар деген жүрөгү эң таза адамдар мен кичинекей балдар менен көп иштешем да жаман ою жок баары болгону болгондой айтат не приукрашивают дегендей анан кээде мындай ии деп тажап кеткендер убакыттар болот и деп элечи анан анткени ал жакта ата эне менен да иштешесиң да ооба бирок ошо мага дайыма кудайым жардам берет жакшы адамдар жакшы ата энелер туш келет да ошону дароо эле ойлонуп кетем кой болбойт балдар деген эң жакшы нерсе буларды да тарбиялаш керек анткени мен деле азыр кандай мындай опыт алып атам э мындай чоң сахнага чыгып кандай ар кандай ситуацияларга кабыл боломун ошолорду дагы мындай мендай кичине болсо дагы үйрөтүшүм керек деп ошо колдон келишинче жардам берем да конкурстарга катыштыртып көптөгөн сынактарга менин балдарым окуучуларым биринчи орундарды алат республикалык конкурстарда шаарда болгон бар жалпы баардык конкурстарда ошо ыр жагынан да ошо аракет кыламын анан съемкаларга катышсын деп дагы аябагандай аракет кыламын студияга барып ыр жаздырган бир өзүнчө бир башкача сезимдер э аны дагы үйрөнүш керек ооба сахнада ырдаганда аны да үйрөнүш керек деп ошо анан мугалим болуп иштегениме аябай кубанычтамын ал жакта мен такыр башкача күнүмдүк жашоодо кийингендей эле жүрөмүн а бул жакта мугалим болуштун эч кажети жок деп ойлойм бул жакта бул назель болгону образ бул бир образ ошо назель сахнада башкача мен бир ролду ойноймун э мугалим болгондо күнүмдүк жашоодо такыр башкача ал жакта мугалимдей эле эң сонун ал эми ушул жашооңузда жашооңузду өзгөрткөн чечимдерди кабыл алдыңыз беле ушундай чечимдер болду беле гөр жашооңузду өзгөрткөн чечимдер баягы бир Ба, чечимди кабыл аласыз анан жашооңуз ошо менен түп тамыры менен өзгөрүп кеткен учурлар болду беле маанилүү чечимдер дейличи че? мен мынтип ойлойм да адам деген өмүр бою өзгөрүүлөр болот деп анткени биз тирүү адамбыз мен тирүү адаммын мен сөзсүз түрдө мүнөт сайын ә, жакшы жака өзгөрүүнү каалаймын да ал үчүн өсүш үчүн сөзсүз түрдө болот мынтип а... ойлонуп эң биринчиден ар бир ситуацияны кабыл алышым керек ал үчүн кабыл алып жана жакшы жака өзгөрүш үчүн өзүңдү оңдош керек да ошон үчүн оңдоо өзүңдү оңдоо процесси меники мүнөт сайын болот секунда сайын болот айтып атпаймынбы ошо азыр эркин менен иштешип мен аябагандай жакшы жаққа көп мындай өзгөрүп атам анткени менин устатым катары ал азыркы учурда устат катары мындай көптөгөн мындай рекомендацияларды берет анан ар бир ситуацияга кабыл болгондо дагы мындай анализдеп ошо чечимдер болот ал эми азыркы ушул күнгө чейин жашоодон эмнени үйрөнө алдыңыз ошол жөнүндө айтып өтсөңүз ябай ойлондуруучу суроо негизи ообагандай эле ойлондуручу суроо анткени эми б ир унутуп койбойюн деп атам да эмнени үйрөнө алган жокмун деп баардык нерсени айтып бериш керек да азыркы учурда баардыгын үйрөнүп алдым деп айта албаймын ал процесс жүрүп атат азыркыга чейин мындай сабырдуу болгон аябагандай жагат мага анан сабырдуу болгон адамдар да жагат да анткени алла таалам дагы ошону каалайт экен да анткени ал өзү дагы ушундай экен да анан ң... дагы эмне адам менен мындай ә... көңүлүн негизи эле жаман көрөм да анан кээде бирок менин көңүлүмдү ооруткан адамдарга деле кабылгам ошолорду кечиргени үйрөндүм анан таарынчаактыгым аябай өтө көп болчу мурун көрсө ар бир нерсени мындай жүрөгүмө аябай жакын кабыл алуу сезимдер туура эмес экен да ошону жана кичинекей кезде мындай баары көп киши ойлой берет да назель мындай сыртынан карышкыр депчи баардыгын билет депчи байкап турат андай эмес мен деле мындай алганда аябай назик адаммын да анан мен дагы мындай назик адам болгону менен сыртыман карышкыр болгону менен ичимен назикмин азыркы учурда анан кийин ошо көптөгөн нэмелерге таарына берчү экенмин ал туура эмес экен анан ошо мектепте окуганда переходный возраст деп коет эмеспи ошол кезде дагы азыркы учур ошо жаштарга да айткым келет да ошол кезде деген көптөгөн нерселер башыңа түшөт да ошону мындай азыркы чоңойгондо дагы ошол нерселер калып калат экен да ошону уялбай эле артка буруп ошол нерселерди кабыл алып ошондой болчу экен мен өзүмө ушундай ситуацияларга кабылганыма мындай өзүмө уруксат беремин деп кое бериш керек экен да мына ошону да үйрөндүм анткени ал деген чоңойгондо дагы ошол кездеги ситуациялар өзүнүн мындай мен бармын деген бир эме болот да сигналдар болот да вотошолорду үйрөндүм бул эми біз кичине психология кирип кетти окшойт анткени мен даг көп жылдан бери ошо психология китептерди көп окудум анан албетте мугалим болсоңуз балдар менен иштешсеңиз ар мен ен мен үйрөтүшүм керек да ооба а үйрөтүш үчүн мен аны өзүм да башыман өтүп ошону билишим керек мындай изилдешим керек дегендей ошо мага дагы жардамы тийип атат ошо китептердин анан балдарга дагы азыркы назил болушуңузга жашоодо бир кандайдыр бир чыгармачылыгыңызда принциптер болду болуш керек жашоодо кандай принциптерди карманасыз же болбосо чыгармачылыкта кандай принциптериңиз бар ушул суроону биринчи жолу угуп атам принцип өзүмөбү өзүңүзгө болгон ооба мындай адамгерчиликтүү ар дайым адамгерчиликтүү адам деген адамдай болуш керек айтат го күнүгө адам болуп калыш бул жумуш депчи мен ойлойм ушу адамдык сапаттар сөзсүз түрдө баарыбызда болушубуз керек анан кийин кандай гана ситуация болбосун өз деңгээлиңди мындай жакшы кармап турушуң керек жаман сөз айтпаш керек элдин көңүлүн оорутпо жана ошо мен негизи эле ушу кичинекей чагыман баштап эле ушу жароокермин да ошо адамдарга мындай жардам бергим келет ошо колуман келишинче ошо позициялар бар анан даярдык аябагандай көрүп туруп ар бир нерсеге көңүлүң менен жакшы маанайың менен күлүп жайнап ар бир адамды тосуп алуу жана ошолго дейм ошо эң башкы сапаттар эми анан эң биринчи ошо жакын адамдарыдын жүрөгүн оорутпоо анткени бирок ал үчүн сен өзүңдү дагы мындай көңүлүңдү оорутпай жүрүшүң керек бирок ар ситуация ар кандай болуп кетиши мүмкүн ар бирин кабыл алуу да ошо программабыздын башында айтып өттүңүз жаңылыктарыңыздан ал эми алдыда кандай пландарыңыз бар пландар аябагандай көп анткени биз план менен иштейбиз бирок ошол үчүн пландар экен да аны бөлүшпөгөнгө туура келет болгону эле азыркы учурда ошону максатыбыз ишке ашыруу ошол бизге жагат болду ошол ишке ашан анан элдин алдына кыргыз элиме тартуулоо ошо акыркы сурообуз болсун чыгармачылыктан сиз эмнени таптыңыз жана ырчылык сиз үчүн эмне чыгармачылык жашоомдо мен аябагандай көп адамдарга кезиктим аябагандай көп адамдар менен достоштум бирок айтып коет эмеспи ооба шоу бизнесндай оңой эмес депчи а бирок мындай караганда ар бир жумуштун өзүнүн кыйынчылыктары болот э мен көптөгөн досторду таптым жакшы жакшы мындай көп адамдарга кезиктим өстүм өсүп атамын дагы анан ырчылык болсо мен үчүн бул деген чоң кесип ал жакта ырчы болуш үчүн жакшы ырдоо гана эмес ал жерде аякта өзүңдү сахнада жакшы алып жүрүш бир ырды туура тандоо эл менен иштөө эмне кийинип кандай чыккан образ тандоо ошо ар бир ырды характерин берип элге жеткирүү жана ошондо дагы ошол эле учурда сын пикирлерге туура түз караш өзүңдүн ролуңду жакшы ойноо ошол э образды анан бийлеш керек ал жакта дагы мындай чоң бир букет да ошон үчүн мен ы биз анын үстүндө аз ыр иштеп атабыз бул деген чыгармачылыкда өмүр бою иштеш керек деп ойлойм ошондуктан ошо азыр жолдобуз демек ошолорду үйрөндүңүз ошол жолдосуз ал эми ырчылык сиз үчүн эмне болуп атат ырчылык мен ырдаганды жакшы көрөм ошо ар бир ырды ар бир ырды ошо маанисин жеткирип өзүмдүн мындай от души деп коет эмеспи чын жүрөктөн чын жүрөктөн аткаруу жана ошо жарашыктуу ырларды аткаруу ошо эң сонун азыр болсо сизге эркин микрофонубузду суналы жалпы кыргыз элине көрөрмандарыңызга өзүңүздүн каалоо тилектериңизди айтып өтсөңүз болот эң биринчиден ошол сиздерге чоң рахмат чакырууңуздарга аябай кубанычтамын аябай ыраазымын жана жалпы ушул кыргыз элиме кааларым ар дайым бар болуңуздар тынчтык болсун эң биринчиден жана токчулук болсун ушул эң башкы го дейм анткени токчулук ынтымак болсо баардык нерселер болот жана ошондой эле ден соолук кааламакчымын убактыңызды бөлүп келип бергениңиз үчүн сизге дагы ыраазычылык билдиребиз жана албетте чыгармачылык ийгиликтерди анан абдан сонун жаңылыктарды күтүп калабыз ардактуу көрөрмандарыбыз сиздер манас телеканалында автопортрет программасын көрдүңүздөр программабыздын бүгүнкү коногу өзгөчө стилдин ээси ырчы назель айым болду ал эми программаны мен элдир асылбеков алып бардым программабызды да ушул ырчы назель айым менен биргеликте эстрада ырчысы курал чокоевтин ой бой бой аталышында клиби менен жыйынтыктайбыз кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар let's go -гө албай билегеле кары жашың калбай Жақшы ырға сезімдерді бөлөп жарык болып күйүп тургун шамдай жүздөрүбүз жылдыздардай жаркып жашайлычы ыргап бийге балкып кандай ә, сонун эх ә, ушундай кечте yeah. бийге түшсө жигит қызды тартып ә. ой бой бой кайгырганды қой ой бой бой қана күлүп қой талбай курбум гана бийле кечке жыргагыла көңүл үчүн баарың жакшы күндөр калсын дайым эсте